Мынакей, туугандар, бүгүн дагы Курманбектен дакан чыгып атат. Азыр маалыматын бир четинен беребиз. Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр. Каналга катталып, колдоп, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетебиз. Бул ушул жакында эле менин каналыман чыкты эле. Ушул Урмат акеден алдым деп атат. Чабап көрдүм, баары жакшы дейт го. Азыр баскан турганын байкасаңыздар, маалыматын айтабыз. Чудеш, нары бери катуураак болуп. Болду, кайта бер, иним, бери кайта эми. Курманбек, кел, иним, ассалому алейкум дагы бир жолу. Бүгүн атты жакшысыңбы? Жакшы, шүгүр, ака, өзүң кандай? Атты сатып алып коет экенбиз, э? А, ака, бир жакшы ат келип калды, ака. Жөндүү баары. Бул ат жашы боюнча алтасы, ака. Мынабу өзүнүн негизи тактиги Майы-Суудан келген ат экен. Мына Мырзабанын баласынан алдык. Бул сиздин каналыңызга чыккан эле. Сиздин каналыңыздан көрүп, чабып көрдүм, ака, эки улак. Кечээ дагы апардым чоң улакка. Кечээ ачыдагы улакка апардыңбы? Кечээ ачыда улак апардым. Андан мурун өзүбүздө болду эле. Улак болуп, ошого апардым. Зор ат экен, ака. Жакшы экен. Уже билип калыптыр, эмне кылышты билип. Чабылып, тасыгып калган ат да? Тасыгып калган ат. Жашы алтасы, ака. Алтасы. Бунун тегин ошо дакан деп аткан, а? Тегини дакан деди. Кунанын да майлуу сууга ачыдан кеткен экен деп айткан да видеодо. Ден соолугу баары зор экен, жебичи жакшыбы? Жаман кора экен, ака. Чабып көрүп алсын, а? Чабып көрүп алдым, ака. Жакында улактар бар, туугандар. Кечээ бир чоң өттү. Анан айылдарда кичине улактар көп эле болуп атат. Эй, Куку иним, мунун баасын канча дейбиз? Ака, бул 280 000, ака. 280 000, мынакей, туугандар. Маңдайы, төшү. Мунун башына эле шапка алып келип, баягы Бекзат аканын чоң улагында таштап алышкан муну мен. Оозун аччы, Куку. Мен. Мына. Тиштерин көрүп алсаңар болот ачканда, ылдый өйдөсүн. Үстү болду, каралар. Каралар барбы? Ооба, мынакей. Болду. Мынаны ошол эмеге ак туягын эметип алгам деп айтып аткан. Аркаңа кыйдырдым дедим, эмне деди. Нары жака бургун эми, арт жагын көрсөтүп коелу. Баасы 280 кеми бар. Бул Кукудагы ат алып сатып атат, туугандар. Жаккан болсо көргүлө. Калган маалыматтары телефондо. Барпы айылында, Сузак район. Барпы айылында турат бул торат. Калган маалыматтарды мынакей ээси менен байланышыңыз. Жаман толук. Толук экен. Толук, ака. Өзү жоон ат экен да. Ата азыр формада, даяр, ака. Даяр экен, а? Формада. Жай кулакты аламын, же айгыр коемун. Айгыры ham бар экен, ака. Айгыр койсо ham болот. Дегендер болсо мына. Бул өзү ошо майлуу суу жактарга таанымал ат деп ошо ээси дагы айткан. Болду, жарайт, иним. Эламан камчы иштеп, бакыт правда жүрөт. Кымбат. Шаба. Куча. Сүйүт. Ушу тегеректе палубандын баары бар экен, э. Акыйкаты. Жез тырмак дагы келип калыптыр.